Бул принтер боюнча сизге бир аз маалымат бере кетейин. Бул принтер три в одном, төрт түстүү принтер болуп эсептелинет. Бул принтердин жакшы жагы, бул азыркы учурда жаңы версиясы келген, бул Wi-Fi менен иштейт, то есть шнур менен деле иштетсеңиздер болот, бирок Wi-Fi менен өтө ыңгайлуу. Биз примерно бир 8 жылдан бери бул принтерди сатып келебиз. Мурда эми Wi-Fi жок болчу, азыр Wi-Fi менен келген, өтө сапаты жакшы, мугалимдер үчүн ыңгайлуу бир принтер. Эмнеге дегенде, баардык принтерлерде болгон өзгөчөлүктөрдүн баардыгы ушул принтерде камтылган да. Ошого бул принтерди бизден мугалимдер 95 пайызы ушул принтерди алып колдонушат. Wi-Fi дегенде, сиз принтерди алганыңыздан кийин биздин көзөмөлүбүздө биз жардам берип, сизге заправка кылганды, туташтырганды үйрөтөбүз. Андан кийин, туташтыргандан кийин телефонго, ноутбукка, планшетке, компьютериңизга, баарына туташтырып беребиз. Телефондогу эле Wi-Fiңызга туташтырабыз. Телефондогу Wi-Fiди ачканыңызда баардык мен айткан техникалык каражаттар активдешет жана колдоно аласыз. Wi-Fi менен иштеген жакшы жагы, мисалы, кечинде үйдө телевизор көрүп отуруп деле, телефонду карап отурганда сизге керектүү болгон, сабагыңызга керектүү болгон бир маалыматты көрүп калсаңыз, ошол эле замат телефондон эле «Печать» дегенге басып, кагазга чыгарып, басып алсаңыз болот. Экинчи жакшы жагы, бул принтерди мектепке да ортодо колдонгонго алышат. Бул дегеним, принтерди бир жерге коюп, мектептеги Wi-Fiга туташтырып беребиз. Мектептеги баардык мугалимдер телефонуна туташышат, анан баары эле классында отурганда өздөрүнүн керектүү маалыматтарын узактан басып чыгара алышат. Wi-Fi менен болгонун жакшы жактары ушулар. Экинчи өзгөчөлүгү, бул кагаз басуу боюнча айта кетсем, бул төрт түстүү принтер. черно белый дагы чыгара аласыздар, кагаз баса аласыздар, кааласаңыздар, цветной да кагаз баса аласыздар. Бул өтө тез, ылдам иштейт, мурдакы принтерлерге караганда өтө тез, ылдам иштейт. Бир минутасына 33 барак чыгара аласыздар. Экинчи жагы, бул принтер менен заправка кылганыңыздан кийин черно белый, кара ак түстөгү А4 кагаздан, мисалы, 4500 барак чыгара аласыз. Ал эми цветной А4 бумагага цветной маалыматтарды чыгара турган болсоңуз, анда 7500 барак чыгара аласыздар. Бул экинчи өзгөчөлүгү, бул сканери бар. Бул дегеним, ошо өзүңүздөрдүн документтериңиздерди, балдардын документтери болсун же кандайдыр бир китеп, маалыматтарды сканер аркылуу өзүңүздөрдүн телефонуңуздарга, ноутбуктарыңыздарга өткөрүп алып колдонсоңуздар болот, өтө ыңгайлуу. Андан кийинки өзгөчөлүгү болсо, бул ксерокопия. Ксерокопия, бул көпчүлүк принтерлер ксерокопияны черно белый эле жасайт, аны өзүңүздөр жакшы билесиздер. Бирок бул принтерди мугалимдердин алганынын дагы бир башкы себептеринен бири, ксерокопияны бул черно белый да чыгарат, кааласаңыздар, цветной ксерокопия да кылат. Принтердин үстүндө эки кнопка бар: бирине бассаңыздар, черно белый ксерокопия жасайт, бирине бассаңыздар, цветной ксерокопия жасайт. Андан кийинки өзгөчөлүгү, бул принтер төрт түстүү болот. Анан кааласаңыздар цветной, кааласаңыздар черно белый кагаз баса аласыздар. Бул принтердин краска куюлган бутылкасы, идиши бул сыртында, бул үстүндө крышкасы эле бар. Крышкасын эле оңой эле ачып, ар бир боектун өзүнүн цветтерин бар, ошого эле өзүнүн краскасын куюп коесуздар. Заправканы үйдө, мектепте өзүңүздөр эле жасайсыздар. Мурдакы принтерлердей кылып, принтерди көтөрүп барып, бир мастерге 500 сомго заправка кылбайсыздар, өзүңүздөр деле заправка кылсаңыздар болот. Экинчиси, заводдон келген коробканын ичинде принтер менен өзүнүн боегу болот, ичинде идиштери менен болот. Ошол заводдон келген оригинал идиштерди дайыма сактап коюңуздар. Эмнеге дегенде, кийин башка краска алганыңыздар чакта деле ошол идиш менен куюу өтө ыңгайлуу, ошол идишти жоготпошуңуздар керек. Андан кийинки өзгөчөлүгү, бул өтө красканы үнөмдүү колдонот. Эмнеге дегенде, бунун системасы, технологиясы экотанк деп коет. Бул экотанк деген красканы өтө үнөмдүү колдонот жана чачат.